Да, мы слышали. Сейчас мы поднимемся. Нагин Джилкатиева Елена Джусуповна. Башканом. Заседание назначено. Башканом еще с. Так, Джилкатиенис. Все. Мешать от пегнда бар тетратаржитер. Да, иди обеспечивай. Ну, ну, слушали. Иди обеспечивай. Иди обеспечивай. Отдай, забери. Айттин каларым доктор. Кетербейсин бе? Мындай жагымсыз окуя бүгүн БШКда орун алды. Бирок 20-сентябрда борбордук шайлоо комиссиясы эртең мененки саат 11:00 атайын маалымат жыйын өткөрүп, анда 15 маселе каралмак болчу. Бирок БШКнын 3 мүчөсү жыйынга катышуудан баш тартып, отурумдан чыгып кеткенине байланыштуу жыйын түштөн кийинкиге калтырылган. Мунун себебин Атыр Абдрахматова, Назарали Арипов жана Гүлнара Журабаева бүгүнкү жыйынга кошумча маселелер кирип калганын жана бул материалдар менен тааныш эмес экени менен түшүндүрдү. Ошондой эле БШКнын төрайымынын орун басары Атыр Абдрахматова борбордук шайлоо комиссиясынын өзүн мыйзам бузуулар болуп жатат деп билдирди. Бул туурасында БШКнын 4 мүчөсү өзүнчө пресс-конференция өткөрүштү. Сегодня, когда у нас было заседание на 11. Бизге берилген күн тартиби боюнча бүгүн 5 пункт кошулуптур. Бизге бул материалдар менен таанышуу үчүн кеминде 4-5 саат убакыт талап кылынат. Ошондуктан биз БШКны ачык жана мыйзамдуу иштешин талап кылабыз. Биз баарыбыз тең укуктарга ээбиз. Биздин укугубузду эч ким чектей албайт. БШКнын жыйындар башталарга 15 мүнөт калганда бизди чакырат. Эмне маселе боюнча отурум болору да айтылбайт. Как регулируется он в самом законе? Это первое. И второе. Өзүңүздөр билгендей, борбордук шайлоо комиссиясы көз карандысыз мамлекеттик орган. БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова муну билиши керек дейт Назарали Арипов. Ошондой эле Нуржан Шайылдабекова БШКнын 12 мүчөсүнө бирдей мамиле кылбай жатканын жана өзүнүн коллегалдуу орган экенин унутуп калганын БШКнын мүчөсү Назарали Арипов баса белгиледи. Бул жерде биздин негизги ушу төртөөбүз максатыбыз бардыгына бирдей шарт түзүп берүү. Бардык шайлоочуларга да бирдей шарт түзүп берүү. Бирөөдү баягы азчылык көпчүлүккө бөлбөө, бардыгы ошо Кыргызстанда тынч жакшы шайлоо өткөрүп, жакшы бир президентибизди шайлап алуу бул негизги биздин максатыбыз. Ал жерден анан кийин муну төрт адам отурасыңар, бардык маселерибиз биздин айткандарыбыз өтүп кете берет, болобу болбойбу. Биз ал жерде барып катыша турган болсок, биз негизги ал жерде керек болуп атабыз, ал жерде биз кворум түзүп бергенге гана. Учурда биздин укугубуз бузулуп жатат, дейт Елена Жылкычыева. Анткени БШК жыйын өткөрөрүнүн алдында гана документтерди алып келип берерин жана муну менен карай турган маселелерди жеткиликтүү түшүнүп чыкканга убакыт болбой каларына токтолду. Центральная избирательная комиссия должна. Борбордук шайлоо комиссиясы бөлүнбөстөн ачык иштөөсү керек. Биз баарыбыз көз карандысыз органбыз. Биз ачык жана таза шайлоо өткөзүүгө шарт түзүп беришибиз керек. Бирок биз бул иште кандайдыр бир каршылыктарды көрүп жатабыз. Ошондуктан бул туурасында элге ачык айтууну туура көрүп жатабыз. Организовать честные прозрачные выборы. БШК төрайымынын орун басары Атыр Абдрахматова биз каалаган документтерибизди каалаган учурда алып текшергенге укугубуз бар дейт. Бирок төрайымдын силердин укугуңар жок деп документтерди бербей жатканы мыйзамда жок дейт ал. Ошондой эле 6 шайлоо участкасынын төртөөндө мыйзам бузуу боюнча арыздар келип түшкөн. Келгиле аны текшерип элге алып чыгалы деген оюн сунуштаганда төрайым Нуржан Шайылдабекованын макул болбогонуна нааразы экенин Атыр Абдрахматова билдирди. Шайлоо комиссиясына маалымдашат. Бүгүн 5:00 жыйын. 16:45 ушул маалымат бизге келет. Же болсо биздин ушул аппараттын жетекчиси чалып, же болсо ар кандай менен бизге маалымдашат. 15 мүнөт калганда жыйындардын 90% ушун бүтөт атат. Андан сырткары алдын ала жанакы материалдар берилбейт. Өзүңөр түшүнүп атасыңар. Алдын ала кандай чечим чыгарып атканыбызды, алдын ала биздин аппарат ошол суроолорду иликтеп, эмне себептен кайсы бир талапкерге каршы, эмне себептен кайсы бир талапкерди мисалы каттоодон баш тартабыз, эмне себептен башка талапкерди каттайбыз, эмне себептен бир арызга макул болобуз, бир арызды макул болбойбуз, четке кагабыз. Ошол себептерин алдын ала маалымдашпайт борбордук шайлоо комиссиянын мүчөлөрүнө. Биз талап кылганда тилекке каршы мыйзамды бузуу менен негизсиз себептер менен силердин укугуңар жок дейт. Атыр Абдрахматованын айтымында жыйын учурунда киргизген сунуштары эч качан добушка коюлбайт. Төрайым менен башка БШК мүчөлөрүнүн укугу бирдей болсо да, учурда мыйзам бузуулар болуп жатканын жашырган жок. Төрайым менен анын орун басарлары биз ушул процессти уюштурушубуз гана керек. А бизге ошол уюштурганга да, өзү ишин алып барганга да эч кандай шарт түзүлбөй эле, тескерисине чек коюлуп, андан да ойго бүтүп, мынакей азыр суроо бергенде бизди каралаганга, аппараттын баарын мажбурлап каралаганга алып барып атышат. Негизсиз, себепсиз аппараттын бардыгы ар бир боршайкомдун мүчөсүнүн берген тапшырмасын аткарыш керек. Сөзсүз бизге аткарышпайт. Документтин бардыгын эгерде кааласаңар берем, аткарышпайт. Ачык эле бербейбиз документти, тапшырмаңды аткарбайбыз. Төрайым мени жумуштан кетирем деп атат деп мыйзамсыз жумуштан кетирүүлөр толтура бизди.
Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан мамлекеттик телеканалдарда президенттик талапкерлерге бекер теле дебаттарды өткөрүү боюнча шарттар түзүлүп берсе да, алардын айрымдары өздөрү даяр эмес экенин билдирди. Рыскүл Жайлобайгызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.